Так, туугандар, ассалам алейкум. Буюрса, биздин Нурс автосалон ошондой Ford Transit келди. 92 чыгарылган жылы, объемы 2,5 дизель, туугандар, простой движок. Машина азыр өзү турушу ушундай, без вложений экен, туугандар. Эс айтымыш боюнча вложение жок дейт. Төрт дөңгөлөктөн ушундай титан дөңгөлөктөрдө экен, көрсөңүздөр болот, туугандар. Чирик бириктери баягы по кузову мындай көзгө илинбейт, бирок чашкаларында деле вроде жок болуш керек. Так, ичине отурганда, туугандар, мына ичи деле салон аккуратный, таза экен, действительно карап айдап жүргөн киши экен да, туугандар. Бунун вложениясы, туугандар, мелочь экен. Мындай айтканда, ходовка ошондой жактарда эле бар да, а так в основном машина без вложений. Мына бул жагы артта, туугандар, кандай десем, бул грузовойго кылынган машина, грузовой. Муну даң эле аласыңар, оформить этесиңер, анча мынча ходовкасын жасайсыңар. Бул жерде мына картошкасына түшүп калыптыр, походу базарда картошка сатып отурган окшойт. Яни ушу морковка почем дегендей ушундай болот да, туугандар. Артынан ачасыңар, торговый эле кыласыңар, жүгүңөр жүктөйсүңөр, кечине кеттиңер. Ассалам алейкум да. Бул жагычы, так, эшигин жаап, мощный жабылат эшиги. Кузовтар вроде норм экен да, туугандар, норм экен да кузовтар вроде. Бул жагы ачылбайт, бирок бул ачылат, мына бул жагы фаркоп бар көтүндө. Так, туугандар, машина троить этпейт, мындай айтканда, троить этпейт, мотордун иши жок конкретно да, туугандар. Аласыңар, айдайсыңар, болду. Мунун баасын сразу айта кетели, мунун баасы, туугандар, 240 000 сом болду. Кимге кызык болсо, ээсинин номерин жазып коебуз, ээсинин номерин прямой чалып, соодалашып, сүйлөшө берсеңиздер болот. Обмен сабмен жок, билбейм, туугандар, чын. Кааласаңар, чалып сурап көргүлө. Так, бул жака келсеңер, бул жагын да бир сыйра көрө кетсеңиздер. Вроде машина өтө эле жакшы экен, туугандар. Эми мындай карасаңар, с полпинка эле от алат экен да. Мындай отурдуң, с полпинка даң от алды да. Бүт ошибка сашибкалар эле билбейт, бүт жакшы эле экен. Ошо, туугандар, кыскасы, дизель 2,5, 92 Транзит. Кимге керек болсо, ээсине чала бересиңер. Баарыңыздарга ассалам алейкум.